Кутуу мекендештер, 21 сентябрдан 22 сентябр караган түнү Баткен областындагы чек арада кырдаал жалпысынан тынч өттү. Кечээ күнү эки областтын жетекчилери менен биргеликте күч структуралардын өкүлдөрү менен чек арада тынчтыкты сактоо багытында бир канча жумуштарды алып бардык. Бул жумуш бүгүн дагы улантылат. Акыркы күндөрү соц тармактарда айрым соц тармактарды колдонуучулар тарабынан такталбаган ар кандай туура эмес маалыматтар таркалып жатат. Ошондуктан мен баарыңыздарды чакырат элем туура эмес такталбаган маалыматтарды бербөөгө жана ишенбөөгө. Эгер кандайдыр бир кырдаал өзгөрө турган болсо, анда биз официалдуу түрдө сиздерге тез арада кабар беребиз.